салам достор бул видеону башталаардан мурун каналга катталып жана лайк басып коюңуздар дүйнө жүзү ар кандай уникалдуу инсандарга бай алардын бири стив джобс башкалардан өзгөчөлөнгөн уникалдуу инсан стив джобстун өлөөр алдында айткан акыркы сөздөрү биз аны дүйнө жүзүндөгү эң бай инсан эң ийгиликтүү адам катары тааныйбыз бүтүндөй байлыгына карабастан элүү алты жашында айыккыз ашказан рак оорусу менен ооруп калат дүйнө жүзүндөгү баардык нерсени сатып алсаңыз болот баардыгы сиздин колуңуздан келет а бирок сиздин жашооңуз түгөнүп бара жатканда сиз аны сатып ала албайсыз менин жашоомду ийгиликтер курчады бирок жумуштан башка кубаныч менде аз болду мына ушундай кыйын күндө ал өзүнүн арманын айткан көрсө байлык атактуулук өлүм алдында эч нерсеге арзыбай калат экен ошон үчүн жашоодогу сиздин эң негизги маанилүү адамыңыз бул сиздин жакын досуңуз же болбосо сиздин жакын инсаныңыз болуп саналат акырында мен байлыктын жөн гана көнүмүш нерсе экенин түшүндүм стив джобс эң керектүү деп эсептеген беш насаат сөздөрүн калтырып кеткен биринчиси балаңызды бай болууга эмес бактылуу болууга үйрөтүңүздөр анткени алар чоңойгондо баардык нерсенин баасын билишет тамак ашты дары катары пайдаланыңыздар болбосо даарыны тамак аш катары колдонуп каласыздар сизди чын дилинен жакшы көргөн инсандар сизди эч качан таштап кетишпейт ошон үчүн аларды баалай билиңиз төртүнчү насаат адам менен адамгерчиликтин айырмасын баалай билүү эгерде сиз тез жеткенди кааласаңыз анда жалгыз кетиңиз ал эми алыска жеткиңиз келсе анда досторуңуз менен барганды үйрөнүңүз жана акыркысы дүйнө жүзүндөгү эң мыкты врачтар булар күн нуру эс алуу спорттук көнүгүүлөр диета өзүнө ишенүү жана достор болуп саналат мына ушул насааттардан үлгү алып бактылуу жашаңыздар